Мен аты жөнүм Сапарова Мукараммын. Баткенден болом өзүм, негизи Кара Балтада жашайм. Кызым менен чогуу иштегендер алган экен. Анан алар айтышты, кызым мага барып, ушундай ушундай бар экен дегени бар, сен дагы бар, жакшы эме болсо, алдап кетпесе, жаңы ачылып атса, аты дагы жакшы, келечек экен, документтериңди алып барып сүйлөшүп көр дедим. Келип тапшырып кетти документтерин, сүйлөшүп, акчасын төктү, бар акчасыны. Ар кимиси ар нерсе деп, акчаңарды алып, алар иштетип бербей коет, сүдүрөп сүдүрөп жүрө берет дегени коркуп жүрдүк, башка эле эмеге кирбеппиз депчи. Кийин анан дагы кичине сабыр кылып туралычы, 4 ай деди, 4 ай сабыр кыл, анан болуп калса болду, анан болбосо эме кылабыз десек, жакшы, чакырып, очеретиңер жетти, үй таап келгиле десе, үй табылбай калды. Ага чейин үйлөр болуп жатты. Мына эми бирок өзүбүзгө жаккан үйдү алдык да. Бир айдан бери үй издеп, үй издеп таап, эми келип, мына бүгүн жакшы бир күндө ишибиз удачный болду. Нотариустан, госрегистрден өтүп, акчаны алдык. Буюрса, эми понедельник үйгө көчүп кирет. Алсаңар болот экен да, келечеги бар, аты келечек, өзү да келечектүү эмелер экен.